Бишкек жылдык электр борбору күз кыш мезгилинде даярды көрүү максатында быйыл 700 миң тонна көмүр сатып алууну пландалган. Анын 400 миң тоннасы учурда ТЭЦке жеткирилген. Бирок ТЭЦтин жетекчисинин айтымында жеткирилген кароотундун 30% сапаты начар экени аныкталган. Сказать, что весь уголь низкого качества. Кара кечеден келген көмүрдүн сапаты төмөн болуп жатат. Көмүрдүн гүлү көп чыга турган болсо, анда биз кароотунду ташып келген ишканага айып салабыз. Аларга төлөнө турган акчадан кескенге туура келет. Былтыр 14 миллион сом айып салынган. Быйыл 3 айда эле 60 миллион сом айып салынып жатат. Бишкек жылдык электр борборуна Казакстандан жана Кыргызстандын кара кече көмүр кенинен келген кароотундардын бардыгы темир жол аркылуу келип, андан кийин ушул жерге төгүлөт экен. Эми 60 миң тоннадайы таш көмүрдөн атайын унааларга жүктөлүп жеткирилет. Бул жерде жакшы жаман көмүр деп бөлүү болбойт, анткени бардыгы мына ушул жерге төгүлөт. Бишкек жылдык борборуна келген көмүрлөрдүн жарым килограммы атайын лабораторияга жөнөтүлөт. Анда ал көмүрлөр бул аппараттан майдаланып, андан кийин гана аны изилдөөгө түшөт. Бул жерде иштегендердин айтымында мурдай караганда азыркы көмүрлөрдүн сапаты бир аз начарыраак келүүдө. Анализге пробага бизге бир 200 грамм мына бореки көмүр менен толтура келет. Бул жерден бизде балдар майдалап алып келип берет ушул көмүрлөрдү. Печкага салабыз 850-820 градуска. Анан ал жерде 3 саат турат. 3 сааттан кийин печкадан чыгат. Муфетный печтен. Андан кийин ал муздаш керек комнатный температурада. Ошол жерде биз эксикаторго салабыз. Эксикаторубуз бар ушул. Мында эксикаторго салып, бияка алып келебиз. Бияка салабыз. Мындан кийин муну көмүр печкадан чыкты да, чыккандан кийин бул зала болуп калды, бул күл болуп калды да. Бул жерде алып келип, комнатный температура, анан тартабыз ошол көмүрдү. Ал көмүрдү тартып эсептейбиз анан. Жылуулук борборундагы лаборатория аккредитациядан өткөн юридикалык мааниге ээ. Алар ТЭЦке жага турган көмүрдөн канча күл чыгаарын, канчалык деңгээлде жылуулук берерин аныктап чыгат. Низкое качество, во-первых, это да. Сапаты начар дегенде көмүрдү жаксаң гүлү көп чыгат, жылуулук дагы аз берет. Бул экологияга таасирин тийгизет. Биздин ТЭЦ заманбап жабдыкталганы жакшы деңизчи, бирок канчалык гүл көп чыкса, мында орнотулган жабдыктарга да ошончолук таасирин тийгизет. Келишим боюнча ТЭЦке көмүр жеткирген ишкана сапатына да жооп берет. Жылуулук борборуна кара кечеден 20 компания отун ташыйт. Анын бири мамлекеттик кыргыз көмүр ишканасы. Алар апрелге чейин 170 миң тонна кара отун жеткириши керек. Мекеменин жетекчилиги сапатында көйгөй жаралбашы үчүн атайын текшерүүдөн өткөрүп турабыз дешет. Анан ошол ар бир ишкана өзүнүн көмүрүн өзү ташып келет. Сапатына дагы калган бир көрсөткүчтөрүн баарына өзү, талаптарын баарына өзү жооп берет да. Ар бир ишкана. Силер деле сапатына жооп бересиңерби? Ооба, биз өзүбүздүн көмүрүбүздүн сапатына албетте жооп беребиз. Ал силердин алып келген көмүрдө эч качан претензия болгон эмес. Болгон эмес. Сапатына дагы, кандай бир кошумчаларына дагы болгон эмес. Таза сапатка жооп бере турган көмүр дайым келет мамлекеттик ишканага. Экологтор Бишкектин үстүн каптаган кара түтүн дал ушул жылуулук борборунан да чыгаарын айтып келет. Мындан улам толук газга өтүү демилгесин бир канча жолу көтөрүшкөн. Низкокалорийный болгондо баягы бир тонна менен бир ай жаксаңыз, тигине эки тонна жакшыңыз керек болот. Бул бир. Анан кийин баягы жылуулук эмеси дагы аз. Эми ошол деле сапатты билдирет да. Анан ушул кара кеченин көмүрү баягы ошондой деп айтышат да, баягы майлуулук аз деп айтышат. Көмүрдүн негизи эле биз баш тартышыбыз керек да. Сапаты макул шундук болсун. Тим эле бир чака менен эле тиги бир үйдү ысытып коелу макул. Баары бир андан түтүн чыгат да. Анан кийин жанагы тиги ошонун баягы зала деп коет. Ошолор чыгып атпайбы, кеп ошондо болуп атат да. Эми макул каякынга көмүрүн жакпасын. ТЭЦтин директорунун айтымында жылуулук борборунан чыккан түтүн абаны кирдетпейт. Анткени көмүрдүн сапаты төмөн болгону менен чыккан түтүн атайын чыпкадан өткөндөн кийин кое берилет экен. Бишкек жылдык электр борборун көмүр менен камсыздоодо кылмыштуу аракеттер бар экенин УКМК таап чыкты. Атайын кызмат кара отун жеткирүүдө коррупциялык схеманы аныктап, бирок тергөөнүн кызыкчылыгы үчүн шектүүлөрдүн атын ачыктай элек. Алардын арасында аткаминерлер да бар экен. Рахат Жаныбекова, Азат Түлеев, НТС.